Алмаздар урматтуу көрүүчүлөр, президент Садыр Жапаров 8 мартка карата аялдарды мамлекеттик жумуштарга тартуу боюнча аялдардын мамлекеттик резервдик кадрдык резерви программасын жарыялады. Негизи эмне үчүн мамлекеттик кызматта аялдардын саны, жетекчи кызматтарда андан аз ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасы мурдагы акыйкатчысы Атыр Абдрахматов болмокчу. Атырайым, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Алгач эле суроо ошол негизи бул мамлекеттик кадрдык резерв деген өзү эмнени билдирет, ал кандай учурларда колдонулат, анын түзүүнүн мындай максаты эмнеде да? Кыргызстанда мурда эле бар болчу мүмкүн. Негизи кадрлык резерв деген түшүнүк мамлекет курулгандан бери эле бар. Ар бир мамлекетте мамлекеттик кызматка кадрлык резерв төлөт да. Бул ошол мамлекеттик кызматка же мамлекет тараптан каржыланган кызматтарга кадрларды ачык конкурс аркылуу тандоо, анан маал менен ошол орун бошосо ошол орунга резервке кирген адамдарды кароо да, конкурс аркылуу. Бирок бул кадрлык резерв Кыргызстанда атайын биздики кадр кызматы деле бар болгону иштеген билесиңер э. Буга чейин дагы анан ошол мамлекеттик кызматтагылардын улам улам мындай өз учурунда мамлекеттик кызматка келүүсүн ошол кадрлык агенттик тейлечү да. Азыр алдагы иште анан кийин бир нерсе айтыш керек. Бизде мамлекеттик кызматкер деген макамга ээ болгон адамдан саны 30 000 тегерек эле. Бирок мамлекеттин же болсо жергиликтүү бюджеттен каржыланган кызматкерлердин саны 200 000 ашык да. Бюджетниктер деп коебуз го. Бул Жанагы жана муниципалдык ар кандай э дарыгерлер, бюджет. мугалимдер анан жана башка ар кандай ошол мамлекеттик кызматкер деген макамга ээ болбогондор да. Ошон үчүн мамлекеттик кызматта 30 000 тегерек эле адам бар да, анан кийин ага кадрлык резерв аркылуу ар бир мекеме, мамлекеттик ишкана, мамлекеттик орган ачык конкурс аркылуу алыш керек. Анан мамлекет ошол кадрлык резервти түптөөдө өзүнүн жолжобосу бар, илгертен бери иштеп чыккан. Анан ошол кадр агенттиги өкмөттүн алдындагы алар тестирлөө өткөрүп турат да. Анан чынында менин пикирим бул тестирлөө абдан чийки, анан сапатсыз да. Анткени кадрлык ошол агенттиктин өткөргөн тестирлөөсүнөн өткөндөрдүн негизи эле жалпысын айтканда билим деңгээли анча жакшы эмес, андан сырткары тажрыйбасы жоктор. Анан ар бир мамлекеттик органдын өзүнүн профилдик атайын билим керек, атайын тажрыйба керек да, анан кийин алдагы көп эске алынбай калат да. Ошол анан баарыбыз билебиз 2020-жылы ошол парламенттик шайлоо жокко чыгарылганда элдин талабынын бири жаштар бийликке келиш керек, анан люстрация болуш керек деген сөз болгондо, анан ошондо азыркы президент убада берген болчу. Негизи эле өзүнүн ошол бийликке келүү саясатындагы үгүт иштериндеги негизги программалардын бири э. негизги ошол берген убадалардын бири жаштарды бийликке алып келүү, люстрация кылуу эле да. Анан кийин көп өтпөй эле жаштардын тажрыйбасы жок экен. Анан кийин ошол себептен жаштарды жумушка ала албайбыз, жаштарга мына атайын жаштардын кадрдык резервин түптөдүк деген да. Ошон менен жаштардын темасы калып калды да. Анан азыркы биздин бийлик бутактарынын орто жашын карасак 50 тегерегиндегилер да. Анан албетте аялдарга дагы мындай мен үчүн кадрдык резервти түптөө бул мындай эми ачык айкын көз боемочулук болбосо дагы мындай суроону алысыраак жылдыруу кадам да. Анткени биз мына кадрдык резерв түптөдүк, анан кийин кадрдык резервке атайын окутуу жүргүзүп атабыз, анан дагы бир нерсе кылып атабыз деп иш чараларды көрсөткөн болот. Бирок жыйынтыгында натыйжалар азыраак болуп калышы мүмкүн да, ошол жаштар менен жаштарга салыштырып айтсакчы. Анан негизи эле ушул программа деп айтканда, бул программа кабыл алынганда кээ бир кишилердин айтуусу боюнча бул программа ишке ашабы, ансыз эле
болуптур себеби эми мамлекет эмне мамлекет дайым эмнени көп кабыл алат ушундай тармактагы программаларды. Ушул программанын негизи мындай иштеп кетүүсүнө кандай мындай талаптарга жооп бериш керек болчу, бул иштөө үчүн кайсы кадамдар кабыл алышы керек, же жөн эле мынтип декларативдүү түрдө мына аялдарды лидерлик кызматтарга чакырган атабыз деп ошону менен калып калабы, ишке ашыш үчүн керек болгон кайсы кадамдар керек? Негизинен мен бул жаңылыкты окуганда албетте баардык эле айымдарга окшоп сүйүндүм. Эң башкысы айткотко жакшы ниет жарым ырыс депчи. Иш оңунан чыкса экен деп койдум ичимен. Анан бүгүн ошол силердин берүүгө даярданып президенттин сайтындагы, юстиция министрлигинин сайтындагы чукулап көрдүм, бирок бул программанын маңызын, бул программанын өзүн тапкан жокмун. Чынындачы. Бул Ачык көп сүндүү деп айтууга болот. ачык дагы эле программа илинилет. Анан ошон үчүн программада кандай кадамдар, кандай максаттар, кандай мөөнөттөр көрсөтүлгөн, анан баарыбыз билебиз программанын ийгиликтүү ашышына. Негизи эле ар бирибиздин жашоо планыбыз, программа деген эмне? Бул план. Ар бирибиздин жашообуздагы пландарыбызды эле сөзсүз түрдө конкреттүү кадамдар, конкреттүү мөөнөттөр, анан кийин бюджет болуш керек. Анан албетте мен ошол кызыгып бул программаны издегеним ошондолчу, кандай максаттар, кадамдар, анан кандай мөөнөттөр и бюджети кандай экен депчи. Анткени эгерде бизде билесиңер, ошол аялдардын теңчилигин, гендерлик теңчилик боюнча жооптуу министрлик, бул социалдык өнүктүрүү министрлиги. Анан эгерде балдардын укуктарын коргоо боюнча деле, мисалы балдардын кодексин ишке ашырууда деле, же болсо баарыбызга маалым үй бүлөдөгү зордук зомбулукка каршы дагы мыйзамыбыз бар, гендерлик теңчилик боюнча дагы мыйзамыбыз бар. Ар бир ушул мыйзамда каралган жолдорду ишке ашыруу үчүн акча каражат жетишсиз, иштеген кызматкерлер жетишсиз деген жүйөлөр дайым айтылат да. Ошондуктан мен бул программада кызыгып карап көрдүм, бар бекен, кандай максаттар коюлган экен. Анан эң башкысы, чынында ушул программанын ишке ашырууга жооптуу адамдар ким, кандай акча бөлүнгөн. Бирок тилекке каршы программа ачык булактарда жок. Юстиция министрлигинин сайтына илиниш керек эле, анда да жок. Аякта башка эме бар экен, улуттук стратегия бар экен, 2022 жылы бекитилген. Бул эми гендердик теңчиликке жетүү боюнча Кыргыз Республикасынын улуттук стратегиясы 16 сентябрда 2022 жылы бекитилген экен. А мен ойлойм, ошол президенттин жарлыгын бекитерден мурун ушул улуттук стратегиянын 1,5 жылда коюлуп, кандай ишке Ташкана. киргизилди, кандай натыйжаларга жетишти, алдагы сөзсүз түрдө мындай анализ жүргүзүлүп ачыкталыш керек эле да. Анан кийин анын негизинде мынакей улуттук стратегия ишке ашып атканда ушундай көйгөйлөр чыкты, ушундай мүчүлүштөр бар экен, же болбосо ушундай тоскоолуктар бар экен. Ошондуктан мен улуттук стратегиянын үстүнөн президенттин жарлыгы менен программа бекиттим дегенде балким негиздүү болмок да. Анан албетте буга чейин миңдеген программалар, миңдеген реформалар айтылган ооз эки жүзүндө, кагаз жүзүндө. Анан кийин кагаз жүзүндө жакшынакай сонун отчеттор берилет, ал отчеттор каралат. Анан ар кандай ардактуу грамота же болбосо сыйлыктарды алышат аткаруучулар. Бирок тилекке каршы, аялдар каякта болсок, аялдардын укуктары кандай тебеленсе, аялдардын саны бийлик системасында, башкаруу системасында аз болгону дагы деле ошол бойдон калып келатат да. Мисалы ошол эле жогорку кеңешке квота аркылуу азыркы учурда 19 аял менин билишимче партиялардын тизмеси менен келишкен. Анан бир гана Сурабалдиева ошол бир мандаттуу округ менен шайланып келди да. Жергиликтүү кеңештерде дагы аялдардын саны анча көп эмес. Алардын мен азыр билишимче 30% жакыны аялдар болуш керек да, жергиликтүү кеңештердин 30%га жакын депутаттардын болот. арасында. Анан баарыбызга белгилүү, мурун губернатор деп койчубуз, азыр президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү. Региондор боюнча алардын арасында бир дагы айым жок. Экинчиден, көп акимдердин арасынан дагы айымдар жок, алардын орун басарларынын деңгээлинде айымдар бекитилген. Анан
азыркы өкмөттө дагы жаш курагы 50 болсо гендердик теңчүү такыр сакталган эмес. Үч гана айым өкмөттүн курамына, өкмөттүн курамында бар, анан борбордук шайлоо комиссиясы менен акыйкатчыбыз азыр айымдарда. Бул жетишсиз да. Эмнеге буларды айтып атам? Анткени бизде гендерлик теңчилик жөнүндө мыйзамыбыз илгертен иштейт. Анда бекитилген дагы талаптар бар. 30% кем эмес болуш керек депчи. Анан бизде эмнегедир 30% кем эмес десек 30%га жакындатып коюшат да. Андан көп болуп кетсе. Ошо бир ашып чыкты турган. Кыргызстан башка улутка түшүп кетчү деп, yani аялдардын саны чынында эле аз да тилекке каршы. Анан ошол негизи сиз өзүңүз дагы мамлекеттик кызматта иштедиңиз, акыйкаттык кызматын ээледиңиз дегендей, анан аялдардын ошол мамлекеттик кызматта карьералык өсүшкө жетүүсүнө эмне туруп болду кылат? Эмне үчүн мисалы орто звенодо аялдарды көбүрөөк көрсө болот да? Мисалы ошол эле кайсы бир бөлүмдүн башчыларын көрсөк болот, министерстволорда атайын мындай ар кандай жумуш ээлеген, бирок эле ошолор мындай жогору жака кеткенде эмне үчүн аялдардын карьералык өсүшү эмне үчүн токтоп калып атат да ошол деңгээлде? Бизде мындай карап көрсөк, аялдардын саны кайчакта көп. Соттордун арасында ушу эстей албай атам, бирок соттордун арасында гендерлик теңчилик жетишкен деп ойлойм да, азыр эле саны азайып кетпесе. Анан мугалимдердин арасында жанагы үй бүлөлүк медицина тармагында ЦСМ-лерде иштеген аялдардын саны көп да. Анан менин пикирим кызмат кылыш керек, бирөөнүн тапшырмасын аткарыш керек деген жерде аялдардын саны кыйла көп. Башкарыш керек, буйрутма беришек дегенде аялдардын саны абдан аз да. Анан бизде ошол тилекке каршы кандайдыр бир менталитет, анан салт сана, үрп адат деп шылтоо кылып, же болбосо динге шылтоо кылып, аялдын орду ашканада, аялдын орду үйдө, балдарды багууда жана башка деп мындай таңгулаган учурлар абдан көп да. Анан мен буга кошулбайт элем, анткени менин пикирим боюнча кыргыздын үрп адатында дагы, баалуулуктарында дагы теңчилик башка элдерден жогору турган нерсе болгон. Тарыхты карап көрсөк, анан аялдарды мындай азыркы учурдагыдай теңсиз, алсыз мамиле кылган тарыхта кээ гана окуялар болбосо мындай учур болушу мүмкүн эмес деп ойлойм да. Анан дагы мындай көбүнчө ушул эле суроолор берилет да, эмне үчүн эркектер деле жакшы эле башкарып коюп аялдарды бийликке алып келип эмне кыласыңар депчи? Аялдардын бийликке же болбосо жетекчилик кызматтарда ээлөөсү бул коомго кандай таасир берет? Мамлекетти башкарууда кандай таасир берет? Мүмкүн ошол эле коррупция менен күрөшүүдө мамлекеттин негизги маселеси болгон э? Ошолор жөнүндө да айтып берсеңиз. Эми баарыбызга маалым да, мисалы эң эле акыркы анан мындай көрүнүктүү мисал айтсам, бул ошол ковид маалында аялдар башкарган мамлекеттер ковидтен тезирээк чыгып кетишкен да, ковидке тезирээк туруштук берүүнү үйрөнүшкөн. Эркек кишилер башкарган мамлекеттер тескерисинче ошол ковид илдети менен абдан көп жүздөшүп, көп адам жоготуулары жана башка жаман көрүнүштөр болгондо, анан силер туура айтып кеттиңер, бул эми иликтөөлөрдүн аркасы менен далилденген нерсе, аялдар болгон жерде, башкарууда болгон жерде коррупция азыраак болот. Анан албетте аялдар бул дагы эми балким бир жагынан стереотиптик көрүнүштүр, бирок аялдар башкарган жерде көбүрөөк ушул социалдык көйгөйлөргө, аялдардын укуктарына, балдардын укуктарына, алардын жашоо абалына, билим системасына, медицина тармагына көбүрөөк көңүл бурулат. Анан албетте азыр бизде эми аялдарды мындай аралаштырбоо аракеттери көбүрөөк болот деп элечи. Анан кийин бизде негизи мизогания деген түшүнүк бар. Эгерде бир кызматка аял менен эркек киши баратса, аялга сөзсүз түрдө басканың, турганың, кийингениң, ичкениң, жегениң, караганың жакпайт. Эркек киши болсо андай суроолор берилбейт да. Анан кийин
билим деңгээлине жана башка нерселерге мындай жумакадан кыр издеп суроо бергендер көбүрөөк болот да. Анан жакын арада эле бизде биздин өкмөт башчыбыз катуу сөз айтты. Эмне себептен бул сөздөрдү албетте белгисиз калды. Ошол жалгыз бой энелерди лидер кылбагыла, аялдарды, ошол ажырашкан аялдарды, же болбосо сын пикир айткан аялдарды реклама кылбагыла деп сөз Катуу кылып көзүм калды да. мөлдөгүлө Катуу дейт. көзөмөлдөгүлдү. Анан кийин ошондо өкмөт башчыбыз менен мамлекет башчыбыздын пикир келишпестигиби, же түшүнбөстүкпү? Анткени ушул президенттин жарлыгы менен бекитилген программаны биздин ошол министрлер кабинети иштеп чыккан. Бул боюнча былтыркы жылдын 24-январында чыккан жаңылык бар экен. Бек Хусенбек өзү кол алдында ошол аялдардын лидерлигин жогорулатуу боюнча атайын программа иштеп чыгып атабыз деп жаңылык беришкен экен да. Анан албетте мындай эле эмне себептен мын айтам, эгерде негизи эле баалуулук, укук, теңчилик дегенде бул жөн эле сөз эмес да, тоозун айтылганч. Муну адам эгерде өзүнүн ою менен, өзүнүн жүрөгү менен чынында бөлүшүп, чынында түшүнүп, чынында туура көрүп иштесе, бул ишке ашпаган нерсе да. Анткени бизде билесиңер, эл аралык деңгээлде ООН тараптан кабылданган аялдарга каршы аялдардын дискриминациясына каршы конвенция бекитилген. Кыргызстан ага кошулган. Кошулгандан кийин демек аялдардын теңчилигин, гендерлик теңчиликти, аялдардын укуктарын сактоо, коопсуздук маселелерин жана көптөгөн нерселерди, ошол эле жумуш ордундагы дискриминация, окуудагы жана башка дагы бүт суроолорду чечүү боюнча мамлекет өзүнө милдеттенме алган. Анан бул алкагында мамлекетке гранттык донорлордон грант акча, көптөгөн акча каражаттар берилген. Анан азыр мен кооптонуп турганым ошол биздин донорлук, ошол грант берүүчүлөрдүн көз алдында биз улуттук программа бекиттик, стратегиябыз бар деп отчет бергенге мүмкүнчүлүктү да. Бирок реалдуу жүзүндө бул өзүлөрүнүн оозунан башкача сөз айтып аткандан кийин реалдуу жүзүндө бул ишке ашпай турган нерсе болуп калышы мүмкүн. Анан дагы бир суроо да, ошол эле мисалы бизде сиз буга чейин айтып кеткендей эле аялдардын ролу жогорку кеңештен деле карасак болот, аялдар көбүнчө ошол социалдык комитеттерде отурушат да. Анан ошол эле мындай чечүүчү ролду ойногон ошол эле конституциялык мыйзам комитетинде же болбосо финансы комитетинде аялдардын саны аз да. Эмне үчүн ушул аялдарга мындай ушундай ролду беришет? Же бул чынында эле ушуну башка тармакты чече албайт деп ойлошобу? Бирок аны карай турган болсок, дүйнөлүк практикада аялдар баардык тармактарда эле иштеп келишет. Керек болсо ошол азыркы НАТОнун жаңы секретарлыгына дагы мындай негизги талапкер катары аялды көрсөтүп атышат да НАТОнун секретарлыгына. Эмне үчүн Кыргызстанда эле ушундай болуп калды, же болбосо бул биздин постсоветтик өлкөлөрдө практикалуу аялдар жалаң гана мындай социалдык тармактарды карап калган? Мүмкүн ошолор менен, ошол өркениеттер менен күрөшүш керек. Бираз байланыш жакшы болбойт окшойт. Негизи карап көрсөк, конституциялык түзүлүш боюнча болуп атабы э? Чалып чалып атат да. Конституциялык түзүлүш боюнча Жогорку Кеңештин комитетинин төрайымы аял. Анан тилекке каршы көрүп атабыз биз саясаттагы аялдардын, же болбосо жаштардын ролун ошол торпеда деп коебуз го. Бирөөнү айтканыңыз болгон э? Аркасында турган эркек кишинин кызыкчылыгын алдыга сүргөн, алдыга түрткөн тажрыйба болуп калган да, биздечи түтөлүп калган. Тилекке каршы, анан кийин силер айтып атпайсыңарбы, эмнеге аялдарга ошол орунду берет деп? Менде өзүмдө пайда болгон суроо, аялдар өзүлөрү башка орунду сурашабы? Анткени эми албетте кээ бир аялдар
Бизде мисалы финансы министрлигинин жетекчиси дагы аял киши болгон өз учурунда. Эми өкмөт башчыбыз боло элек президент аял киши болгон. Анан бизде ошол Кыргызстандагы президент деле аял киши болгондо менин оюмча биз баарыбыз билебиз. Тарыхый балким мемуарларда чыгар. Бирок элдин көбүнө белгилүү ошол эки саясатчылар бир пикирге келишип алгандан аял киши анда ортодон компромисстүү кандидатура болсун деп аял киши бизде президент болгон да. Анан кийин саясатта тилекке каршы ошол тажрыйба калыптанып калган. Аялдарды жаштардын көбүсү ошол торпеда катары өзүнүн ошол аркасында турган эркектердин же болбосо капчыктуулардын кызыкчылыктарын алдыга сүргөнгө. Албетте улам улам жыл өткөн сайын аялдардын ошол саясаттагы бийликтеги аялдардын сапаты иш тажрыйбасы өзгөрүп такшалып келе жатышат. Ошол торпеда ролун аткарганга макул болбогон айымдардын баары сүйүндүрөт. Бирок тилекке каршы азыр мынакей биз көрүп атабыз массалык маалымат каражаттарына каршы мыйзам кабылдоода же болбосо ошол аялдардын укуктарын чектей сыртка чыкпаш керек андан кийин жүрүм турум караш керек дегендер дагы кайра эле өз ичибизден чыккан депутат айымдар болуп атат да. Анан мисалы укук коргоочу улардын бейөкмөттүк эмес уюмдардын арасында иштеген жетекчилердин көпчүлүгү аялдар. Аларга каршы мыйзам демилгесин көтөрүп мыйзам кабылганга аракет кылгандар кайра эле жанагы мен айтып кеткен тажрыйба менен калыптанып калган айымдарда. Анан кийин бул мен ойлойм биринчиден ошол саясатка бараткан айымдар эмнеге баратканын ойлош керек. Азыркы биздин депутаттардын эгерде партиялык тизме менен келген депутаттардын добуштарын карап көрсөк кээ бир депутаттар 400 добуш менен келишкен да. Кээ бирлери 600 добуш менен келишкен. Мындай туган тушканы менен жакшы катышта жүргөн өзүнүн кичи мекени менен катышта болгон ар бир инсан ошол добуштарды чогултат деп ойлойм да. Анан албетте ошол деңгээлден чыгып мамлекеттик деңгээлде чынында аялдардын ошол укуктарынын бузулушун, зорлук зомбулуктун күчөшүүн, кыз келиндердин мисалы статистиканы алсак бул эми так цифралар да бизде мисалы 11-нчи класска чейин анан 23-нчү жылга чейинки 11-нчи класска чейин окууну кыздардын 55% бүтөт экен да. Анан жогорку билим алган кыздардын пайызы да жогору. Бирок жумушсуздук карап көрсөк аялдардын саны көбүрөөк. Анан мисалы эркектердин 76% окууну бүткөндөрдүн арасынан 76% жумушка кирип жумушта иштесе, аялдардын 46% окууну бүткөндөн кийин жумушка кирет. Анан эң чоң жумушсуздуктун жашын карап көрсөк, биздин кыздарыбыз 20 жаштан 29 жашка чейин жумушсуздук группасында турат. Анткени үй бүлө курабыз, бала төрөлөт, баланы карайт, үйдө отур деген суроо башталат. Албетте бала кичинекей кезинде жанында болуп үйдө отурган жакшы, бирок ар бир аялдын, ар бир кишинин негизи эле өзүнүн каалоосу, өзүнүн максаттары бар дегендей, 30'ка жакындап, 30'ка чейин, 40'ка чейин иштей, балдар чоңойгондон кийин жумушка барат элем деп аракет кылгандар тажрыйбасы жок, ошол эле кадрлык резервге кирсе дагы тажрыйбасы жок болуп жумушка кирип иштей албай калат да. Ошондуктан мен ойлойм, бул ордунду бизге бирөө таңбалайбы, береби же биз ошол орунду алганга макулбузбу? Анан албетте бардык тармакта беш кол тең эмес. Кээ бир айымдар мына биз көрүп атабыз, мен иштей алам деп шайлоого да катышып атышат, өздөрү жигердүү ошол саясий күрөшкө да катышып атышат, кайсыл бир мамлекеттик кызматка барып атышат. Эң көп мени кубандырган азыр мисалы медиа тармагындагы биздин жетекчилердин көпчүлүгү айымдар, бизнесте айымдардын саны дагы көп. Анан ошол мамлекеттик башкаруу менен бизнести салыштырып көрсөк, эмне себептен бизнесте аялдардын саны көбүрөөк дагы, а мамлекеттик башкарууда азыраак? Анткени бизнес кылганда өзүң көз карандысың, өзүң чечим кабылдасың, эч ким сага сиз айткандай ордуду таңбалабайт, эч ким сени башкарбайт, тең укуктуу жүрөсүң.
бизнес тең укуктуучулары тилекке каршы мамлекеттик кызматта же болбосо ошол мамлекеттен каржыланган кызматтарда үстүңдө сенден жогору турган адам сөзсүз түрдө эркек болуп сага буйрутма берип ар бир иш катса тапшырма берсе аялдар иштеш керек да анан албетте арасынан буга макул болбой барыбир өзүнүн дагы ошол тажрыйбасын билим деңгээлин көрсөтүп алдыга чыккан айымдарыбыз бар. Алардын саны чоңойш керек. Албетте алар дагы колдоого муктаж. Бизде билесиңер, былтыр бул 2 жыл мурун атайын иликтөө жүргүзүлгөн. Биздин ошол изилдөөчү уюмдардан изилдөө жүргүзүлгөн да. Анда ошо башкаруудагы аялдардын 30% көбү кандайдыр бир дискриминация, укуктарынын бузулушу, харасмент деп коебуз го, ошондой теңсиздиктерди көргөн да, кээбирлери тилекке каршы зордук зомбулукту, укуктарынын чектөөлөрүн көргөндүгү жөнүндө маалымдаганда, анан эгерде ошол кызматта турган айым өзүнүн укугун коргой албайса, ошол сот, мисалы же милиция кызматкери, кантип алар жөнөкөй жүргөн аялдын же болбосо жалгыз боюн энени же болбосо ошол эле зордук зомбулукка кабылган аялдын укугун коргой алат деген чоң сөз болот да. Ошон үчүн мен ойлойм бул орунду бизге берип коюшту мырзаларыбыз, ошого биз ушинтип жашайбыз дегенден алыс болуш керек. Албетте бул тең атаандаштык менен элди бекем бууп дегендей ишке кириш керек да. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол аялдардын жетекчилик орундарда санын көбөйтүү үчүн ошол мүмкүн программадан сырткары мамлекет кандай жумуштарды аткарыш керек, коом кандай жумуштарды аткарыш керек, ошол жакка кызыккан кишилер өздөрү, мисалы аялдары, айымдары, мисалы депутат болуп келген айымдар көп, керек болсо президент болом деген айымдар көп, ошолору кандай эгер ошолорго мүмкүн кеңеш берип ошондой сиз Перизат, тараптан. мен бир ойду айттым Мелзат, мындай да бийлик бизде мындай да атасын көрүп бала өсөт дегендей бийликти көрүп эл дагы коом дагы өзгөрөт да. Анан мен ойлойм да муну ар бир өзүмдүн ушул маектеримде айтып келем. Эгерде биздин бийлик бир гана сөз эмес, чынында ошол аялдарды сыйлоо, тең укуктуулугун сактоо ну өзлөрү көрсөтсө анда коомдо өзгөрүүлөр тезирээк жүрөт да. Анан бийликтегилер туруп аялдарды колдош керек, укуктарын бузбаш керек деп айтканы менен бирок ал нерсе алардын баскан турганында, кабылган чечимдеринде, реалдуу жашоосунда көрүнбөсө анда бул жөн эле силер айткандай декларативдүү жөн эле мындай сөз болуп калат да. Анан бул дагы бир нерсе президент бекиткен программада жетекчи кызматтарга аял талапкерлерди даярдоо системасын иштеп чыгуу жана дайындалгандан кийин алардын квалификациясын жогорулатуу деген пункт киргизген экен. Бул абдан жакшы нерсе. Албетте эми бул программанын ачыкталышын негизи мыйзам боюнча кол коюлган замат дароо ачыкталыш керек эле. Бирок тилекке каршы көздөй атабыз. Ачыкталып так максаттар так кадамдар көрсөтүлүп бюджетте да көрсөтүлсө жакшы болот болмок. Экинчиден бул программаны кабыл алатканда сөзсүз түрдө коомчулук менен өзгөчө ошол аялдар талкуу жүргүзүлүп бул ачыкталган программа бардык тараптардын катышуусу менен даярдалган программа. Анан эң башкысы аялдар өзлөрү иштеп чыккан программа болсо эң сонун. А бирок аялдар үчүн эркектер иштеп чыккан программа болсо анда албетте башка суроо да. Анан бул жаатта мен эң эле биринчи ойлогонум ошол биздин бийлик аялдардын колдоонун, аялдардын укуктарын сактаганын ачык айкын өзүлөрү көрсөтүш керек. Азыр биз жана тилекке каршы бейөкмөттүк эмес уюмдардын активисттердин арасындагы аялдардын камакка алынуусу бул айтылган декларативдүү сөздөрдүн карама-каршы келген аракеттер бар экенин көрсөтүп атат. Көрө атабыз Facebook'tan, социал тармактардан өз пикирин билдирген айымдарды жалгыз боюн экенин же болбосо улгайган апа экенин же болбосо оорук чал майыптуулугу бар баланын энеси экенин же болбосо кандай гана жагдайларга карабастан аялдарды камакка алуу, соттоо, анан кийин ошол башаламандык же болбосо бийликке жаман сөз айтылды деп соттогон учурлар көп болуп атат. Бул аялдарды сыйлоо менен аялдардын лидери болду. Анткени аял сөзсүз түрдө өзүнүн пикирин билдирүүгө укук алыш керек. Анткени өзүңдүн пикириңди билдире албасаң,
Анда сен кайра эле ошол жогору жакта туруп сага буйрутма берген кишинин торпедосу болушуң керек. А бул лидерлик эмес да. Демек биз лидер айымдарды чоңойтобуз, лидер айымдарды мамлекеттик кызматка тартабыз, лидер айымдарды колдойбуз десек, анда сөзсүз түрдө аялдарга сөз эркиндиги менен ой эркиндигин бериш керек. Анан сөздөн реалдуу натыйжалуу ишке өтүш керек. Анан албетте мен ойлойм, бизде жогорку кеңеште мисалы башка негизи эле мамлекеттик бийлик системасында карап көрсөк, гендерлик теңчилик деп 30% кем эмес болуш керек атат да. Бирок бизде эгерде 7 миллион калктын курамын карасак, 49% эркектер, 51% жакыны аялдар. Мен ойлойм, реалдуу мамлекеттин мыйзамдары ошол биздин реалдуу адамдардын санына байланыш керек. Эгерде мамлекетте 51% айым болсо, анда башкарууда 51% айым болуш керек. Жогорку кеңеште 51% айым болуш керек депутаттар. Бийлик системанда 51% айымдар башкаруучу кызматтарда отуруш керек. Ошого байланыш керек. Ошондо реалдуу иштин жүргөнүн көрсөтөт. Эгерде президент ушул мыйзамды демилгелеп, шайлоо мыйзамдарына, мамлекеттик кызмат, муниципалдык кызмат мыйзамдарына жана башка ошол эмгек кодексе жана башка мыйзамдарга ушундай өзгөртүүлөрдү программасын алкагында президент киргизип берсе эң сонун болот. Чоң рахмат. Урматтуу Рахмат. көрүүчүлөр, биз бүгүн президент Жапаровдун аялдардын мамлекеттик кадрдык резервин түзүү боюнча идеясын талкууладык. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасындагы депутатчысы Атыр Абдрахматов болду. Атыр айым, келип келгениңизге чоң рахмат. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.